Assalamu alaikum туғандар. Бүгін 25 апрель. Біз мына Қарабалта шарындағы Индом деп қояткен. Сол Қарабалта шарына жақын жерде жайғашқан дом инвалидов. Сол жерге зияратқа келдік. Бұл жерде 250 аял жашайды екен. Бардығы шул нерв системасынан жабырқаған психологиялық оорулармен ауырған енелер, ежелер, қарындаштарыбыз екен. Мына ушул корпуста жашашат екен. Мындан 1-2 жыл мурда келіп зиярат кылып кеттик эле. Мына ошол кезде мына азыркы мына көчө тегилип турган жерлер аябай өңгүл дөңгүл бир демелер болуп кеткен эле. Мына ушул жерлерде мына ушул Индомдун директору демилге көтөрүп аракет кылып мына ушул жерлерди тегистеп мына баг отургузууга даярдап койгон экен. Баг отургузулуптур. Азыр бул жакта дагы орун бар экен. Ошол жерге отургузабыз. Эме туугандар, бул эме кичине эле мындай башталышы да бул. Кичине бир 20 сотик жерде баг отургузуп эми башталды. Мына ушул мына Индомдун өзүнө караштуу Индомго караштуу 73 гектар жери бар экен. Мына ушул эл багыш коому анан Борбор Азия багбандар биримдиги демилге көтөрүп мына ошол 73 гектар жерди интенсивдүү бак кылуу боюнча чоң долбоор баштадык. Мына ушул долбоорду туугандар баардыгыңыздар колдоп бериңиздер. Көп деле мындай силердин бюджетиңерге көп залакасы тийбейт. Ар бир үй бүлө бир 1000 сомдон каражат которуп берсеңиздер, мына ушул Индомдун 73 гектар жери бак болуп калат экен да. Мына ушул 73 гектар жерден бак болсо, мына ушул жерге дагы штатты көбөйтүп ушул бакбандарды алып, жанагы жерди жакшы карап турса, мына Индомду полностью содержать эте турган ошол жактан каражат чыгып турат. Анан өздөрү эмне толук витаминге тоюшат. Витаминге толук тоет дагы. Мына ушул эч кандай муктаждыгы жок сонун мекеме болуп калат да. Туугандар, бул кайрымдуулук иши туугандар бизге биздин чоң бир адамгерчилигибиздин бир бурчу да, кайрымдуулук кылуушу. Анан туугандар, өзүңүздөр билесиздер, ошол ислам дининде садака балееден сактайт дейт да. Эме могу ушул аялдардын шилекейин агызып, булар деген бир өйдө төмөн сүйлөтүп тартсам болот эле. Эме оорулуу адамды өзүңүздөр билесиздер. Психологически ооруган адам такыр өзүн контроль кыла албай калат, ар демен сүйлөй берет. Ошолорду тартпадык. Эми булардын деле укугу бар. Буларды тартып, телевиденияга чыгарып, балким бирөөнүн жакын тууганыдыр, анын көңүлүнө тийиши мүмкүн. Балким бир эртең башка бирөө айтышы мүмкүн, эсе мен эжем эмне тартасың деп, же энем эмне тартасың деп, ошого тартпадык. Мына жөн эле сөз менен айтып берейин. Туугандар, буларга бул дүйнөнүн кызыгы жок. Бул дүйнөгө булар абсолютно равнодушный экен. Акча, пакча, бул дүйнө эч иши жок. Жаш баладай эле болуп жүрүшөт экен да. 250 аялдын бардыгынын диагнозу бирдей, жаш бала эле болуп калат экен. Булардын ушул
негизги эле ушул ойлонуп, ушул өзүнө максат койгону ушул кичине гана ушул алма болсо, алча болсо, бир аз алмурут болсо ошону жесе жаш баладай кубанат экен да. Туугандар, мына бирөөлөр берди акча, көчөттү алып келип отургуздук. Мына гүлдөдү туугандар. Кудай кааласа мына ушул кичинекей поликарлик көчөттөн Кудай буйруса эртеге бир 5-6 алма чыкса, ошол алманы ушул оорулуулар жесе, анан силерге Алла ыраазы болсо. Кайрымдуулук бул өтө жакшы иш. Ошого туугандар, үй бүлөңөрдөн, башы көздөн садака деп туруп 1000 сом чыгарып, ушул байкуштарга которуп койгула. Эртеге 26-сы келип туруп, мына чоң жерди планировка кылып баштайбыз. Кудай кааласа тегиздеп, ошол жерге айдатып, бир жок дегенде 2 гектар жерге быйылкы сезондо жетишип бак кылып калайлы деп жатабыз да. Тегерегин тосуп, капельныйды коюп, өтө сонун кылып бак кылабыз. Анан ушул жерге жакшы ушундай сабаттуу, ыргалдуу багбанчылыкты билген 2 агроном коебуз. Мына ошолор 73 гектар жер бакты башкарышат ошолор. Мына Темирлан Ахматов деген жигитти тааныйсыңар бардыңыздар. Бул Өзбек Ажы Чотоновдун учениги, шакирти. Мына азыр ушул Жаштар сүйлөсүн долбоорунун дагы автору өзү, дагы көптөгөн иш-чараларды өткөзөт. Бул жигит туугандар мына ушул түрмөлөргө кирип сабак берет, Мына ушул жигиттин сабагын мына биздин канчалаган баягы азыркы мурда камалып, азыр эмеде бийликте турган агаларыбыз бардыгы билет бул жигитти. Темирлан Ахматов деген өтө мындай патриот, кыргызымдын эң мына мыкты мырзаларынан бири Темирлан Ахматов деген жигит экөөбүз демилгелеп ушул ишти баштадык. Эми туугандарым, ушул ишибизди колдоп бериңиздер. Силерден өтүнүп суранабыз. Кичинекей ошол каражатыңарды аябагыла. Дагы бир жолу айтайын, садака балээден сактайт. Темирландын номери 0705 12 14 45. Бул М-банкы. Анан 772 12 14 45 бул Билайны. Каалаган малыңарда чалып, Темирлан, кандайсың энем, ден соолуктарың жакшыбы? Мына ушул Борбор Азия багбандар биримдиги Абдулла Ташиевич экөөң, мына ушул Жаштар сүйлөсүн долбоорунун башчысы Темирлан Ахматов, сен жакшы долбоор баштапсыңар. Не жардам керек, кандай бизден ошол сага көмөк керек, эмне керек, кантип которот акчаны сага деп кенен маалымат алсаңыздар болот туугандар. Азыр эми бул жерге биз мурдагыдай эле баягы талпылдатып алып келип эле баягы өсүппөй турган, өнбөй турган көчөт отургуздурбайбыз. Буларга биз не экинчи жылы уже түшүм бере турган интенсивдүү багбанчылык кылып беребиз. 73 гектар жерине жок эле дегенде эмне 70 000 көчөт керек болот. 70 000. Бул жерде көбүнчө эле мына ушул Жайыл районуна биз ойлоп атабыз, где-то бир 50% алма кылабыз, бир 30% алмурут кылабыз, анан бир 15% гилес кылып берели деп атабыз. Гилес. Анан калганынан өрүк, шапталы, слива кылып 5% ошондой кылып отургузуп берели деп атабыз да. Ошого туугандар, силердин жардамыңыздар керек. Мына ушул видео кокустан сизге келип калган болсо, Алланын ыраазычылыгы үчүн бөлүшүп коюңуз. Туугандарым, бардыңыздарды айтам. Мына башы айнып калыштан эч ким застрахован эмес да. Мындай оорулуу болуп калбайм деп эч ким кепилдик бере албайт, туугандар. Булардын көргөн күнүн Кудайым эч кимибизге көрсөтпөсүн. Бул акылынан айнып калгандан кийин адам
уже болды, статусың да кетет экен, байлығың да кетет экен, денсаулығың да кетет экен. Бұл в общем овощ болып қалады екенсің да. Бұл өтті жаман состояние екен, туғандар. Мына бардыңыздардан айтам, туғандар, башынан өткен олия дейді. Менен жақсы білгеніңер бар. Бұл қаншасы бекітіп, сүнтіп, қыз балдарын бағып үйде отырғандар бар. А бұл жерге мына ушул уже мына башынан айнып қалған адамды бағышты эле қиын да. Ал түшүнбөйт, эч нерсени билбейт, ешқандай мында деген сезім жоқ болот. Ақпы, қарабы, ажыратпайт, сүйлей берет. Анан туғандар, мына ушул орулуулар, булар Кудайдын момундары. Булар биз ойлонушубуз керек. Буларга эми ушинтип акылынан азып, кыйналып, алма жегим келип атат, алма жегим келип атат деп өтүп кетет. А эртеге туғандар, биз ыйлашыбыз керек. Биз ыйлашыбыз керек. Туғандар, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: "Ой, курманын жарымын болсо дагы берип, садака кылып, өзүңдү балелерден куткар деген, түбөлүк оттон курткар деген өзүңдү." Ошон үчүн айтам, нанайындарым, бул кичине акча эч нерсени чечпейт. Бул аз мас акча мындай кекиртектен өткөндөн кийин эч кандай онун мааниси дагы болбойт. Болду, ал 4 сааттан кийин ол жас болот. Мына ошонун өзүңдү тыйып, ошо күнү орозо кармап, балдарыңды да орозо кармап, мына ушуларга акыл эс тилеп, ушуларга шифа тилеп, туғандарым, ошол 1000 сом акчаңарды которуп койгула. 1000 сом, бир үй бүлөдөн 1000 сом. Садака жария. Мына Кудай кааласа ошол силер берген 1000 сом мынандай болуп туруп өсөт, мынандай болуп көчөт болуп өсөт. 2 жылдан кийин, 1 жылдан кийин түшүмгө кирет. Анан ошонун сообун көрө бересиздер. Ошонун анан кийин жакшылыгын көрө бересиздер, туғандарым. Мына көргүлө, мына ушундай эле силер берген каражатка көчөт тап келинет. Мына жерге жакында капельный система коюлат, капелька коюлат. Ушул силер берген ар бир тыйын мына ушул бейбечара кыйынчылык көргөн эже карындаштарыбызга тиет. Анан бул демилгенди туғандар токтотпойбуз. Мына быйыл эгилген эле алмадан мынандай ушундай гүлдөр. Көрдүңөрбү? Мына бардыңыздарды айтабыз. Ушул биздин көтөргөн демилге токтобой бардык ушул дин конфессияларын чакырабыз. Католиксинби, христиансынбы, мусулмансынбы, баптистсинби, кимсин сен? Теңирчисинби? Бардыгына жер бирдей, бардыгыбыздын жаратканыбыз бир. Бардыңыздарды чакырабыз. Бардык ушул фракцияларды, депутаттарды чакырабыз. Бардык 7 облустун губернаторларын чакырабыз. 40 райондун акимдерин, 2000 айыл башчыны чакырабыз. Туғандарым, келгиле мына ушул чоң долбоор 73 гектар жерге баг отургузуу долбоорду колдоп бериңиздер. Мына ушуларга ушул ишти бүтүрүп берсек, анан мынандай ушуга окшогон детдом, индом толтура экен Кыргызстанда. Кийинки кезекте ошолорго кетиребиз акчаны. Мына азыр Жашыл Мурас, Жашыл Кыргызстан деп долбоор кылып, көчөттөрдү отургузуп атабыз. Талаларга, ар жерге отургузуп атабыз. Анан кийин мөмө бербей турган дарактарды отургузуп атабыз. Суу жок эле жерге отургузуп коюп атат. Суу жок эле жерге. Президенттин демилгеси өтө жакшы, өтө сонун президенттин демилгеси. Мына бардык Кыргызстанды жашылдандыруу демилгеси. А бирок аткарууга келгенде курук эле сүрөткө түшүп эле ошол көчөттөр только сүрөттө калып атат да. Ошондой болбош үчүн келгиле ошол баягындай көп көчөт отургузуп сүрөткө түшөм дегендер келгиле, мына профессионал бизге окшогондорго жолуккула. Биз силерди кантип көчөт отургузуу, каерге отургузуу, анан ошол силер отургузган көчөттүн ээсин таап беребиз. Мына ошол көчөткө кам көрө турган адамды дагы таап беребиз силерге. Түшүнүңөрбү? Мына азыр индомго отургузабыз. Мына индомдо Кудай кааласа бир дагы 4 штат, 5 штат кошулат дагы. Ошол бакты карашат. Ошол жерден айлык алат, как положено. Өзү
саморасчетный чоң организация болушат да. Арендасын төлөйт, как положено, налогун төлөйт, сууну төлөйт. А бирок ошол жерден 73 гектар жерден ар бир гектар жер эң эле аз дегенде 1 миллиондон киреше бере турган болсо, мына ушул Индомго 73 миллион кошумча киреше кирип турат да. Мына элдин демилгеси менен. Канча сооп жазылат. Аллахка жеңил эсептеш. Аллахка жеңил. Мисалы үчүн даватка чыкканда биринчи кадамын эсептеп калат, периштелер экинчисин эсептейт, үчүнчүсүн эсептеши мүмкүн. Төртүнчүсүнө Аллага кайрылып, я Аллахын рас, Алла дейт экен да. Бак, периштелер. Мына биринчи, экинчи, үчүнчүнү эсептеп калдык. Мына берген сооптордун калганын үспет этпей калдык, эсептеген десе. Биринчи, экинчи, үчүнчүнү жазып кое бергиле. Калган сооптордун бардыгын мен өзүм эсептеп жазып берем дейт экен. Аллах үчүн бир жакшылыктагы, бир жамандыктагы жоопсуз калбайт экен. Коркпой, мына ушул бейбечараларга өзүңөрдүн каражатыңарды бере бергиле. Ой, туугандар, бул 1000 эселеп силерге кайтып келет. 1000 эселеп. Ва алейкум ассалам. Мына туугандар, Индомго келдик, Кара Балтадабыз. Бүгүн 25 апрель. Эртеңкиге мына жерде кандай болот, не болот, баардыгын инспекция кылып келгени көргөнү келдик. Мына дагы бир жолу айтайын, М банк 0705 12 14 45. Темирлан Ахматов деп чыгат. Мына ушул жигитке үй бүлөңүздүн атынан 1000 сом которуп коюң. 1000 сом бул не? Нени чечет 1000 сом? Силер үчүн эч нерсени чечпейт. Мына ушул байкуштар үчүн өтө чоң салым кылган болобуз. Сиздин дагы көчөтүңүз мындай болуп өсүп туруп, эртеге мындай болуп өсүп, 2 жылдан кийин түшүм берип, мына ушул бейбечараларды кубантырат. Бир дарак, дагы бир жолу айтайын, айта элек болсом, бир дарак ээсине бир күндө 6 миллион жолу ыстыкпар айтып турат экен. Мына ошондой ыстыкпар айта турган бактарак эгиңиздер, туугандарым. Баардыгыңыздарды кайрымдуулукка чакырамын. Бак отургузуп, Кыргызстандын бардыгын бай кылайлы. Мына ушул Кыргызстандын 3,5 миллион гектар жерге бардыгына бак отургузуп алсак, ошолордун 5% ошол бейбечаралардыкі болот. Ошол колунда жок, күйөөсү жок, атасы жок, апасы жок, жетим, жесир, карлар үйүндө жаткан бечараларга, түрмөлөрдө жаткан бечараларга, ошолорду бардыгына ушул 3,5 миллион гектар жерден канча продукция чыкса, ошонун 5%дык үшүрүн ошолорго берип турсак, булар дагы жакшы жашайт. Ошон үчүн бардыгыңыздарды айтамын, туугандар, бак отургузуп, мусулманча жашайлы. Бак отургузуп, чыныгы адамча жашайлы. Бак отургузуп, Кыргызстандын жашыл экономикасын жасайлы. Президентибиздин жашыл мурас демилгесин колдойлу, туугандар. Бардыгыңыздарды бак отургузууга чакырамын. Мен Абдулла Ташиевич, Борбор Азия Багбандар биримдигинин жетекчисимин, туугандар. Бардыгыңыздарды бак отургузууга чакырамын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.